Кара Суу базарында сушилка издеп жүргөндөр үчүн азыр кыш келип, баарыңар эле эшикке кир жайбай, кир жайсыңар да кургабай, үйдө печканы жаккан үйгө сушилка алып кирип, кирлерди жайып калсаңар керек. Сушилкасы жоктор алам деп жүргөндөр барбы? Силер үчүн сушилканын түрлөрүн көргөзөйүн деп атам. Бул эми баягы средний качество, аркасын көргөзөйүн. Мына, жакшы эле, орточо да. Мындан карагыла, өтө жоон эмес, ничке эмес. Булар 1500дөн. Андан кийинки двойной, эки этаждуу сушилкалар бар. Булардын качествосу дагы, артын көргөзөйүн, эми средний да булар дагы. Мына, мунун баасы 1600. Жакшы качествода, калың кийимдерди дагы жайсаңар, мындай ийилбеген, сынбай турган ушул сушилканы сунуштаймын. Карагыла, өзү деле көрүнүп турса керек. Мына, артын дагы көргөзөйүнчү, жоондугун, эч нерсе болбойт. Булар 1800дөн. Мындан дагы бир средний качестводагы сушилкабыз, размери дагы кичинераак, чакан, тыпыйган. Булардын баасы 1500дөн. Мына, арты средний, өтө эле ничке эмес. Мына, эмне деп коет, зымдары. Заказ берсеңер, Кыргызстандын баардык региондоруна доставка кылып жөнөтөбүз. Андан кийин мындай вешалка издеп жүргөндөр барбы? Буларыңар канча? Булар 1000 сомдон башталып, булар деле размерине карап 1500, 2000 болуп кете берет, качествосуна карап да булар делечи.